Сур коёнду такалап атышат. Азыр улакка чыгып кетебиз кашка дарек. Бул жакта улак болот азыр. Кечээ той өткөн экен. Болот, үйдө, үйдө. О, муундан алсаң эмеден, таштан ал. Торпок. Торпоктун килесин тартып атат. 9. 67. Точно айткан экенсиң, а? Демекиле 63 билесиң. Банда айтып атты эле. Демеки. Бирден айтып эле. Рахат аканыкын багын айттым эле. Э, кашка теректиктер таразанын кереги жок, сенен сурап коюш керек экен да. Бирден точно айтып койдуң эле би таразан. Рахат аканыкын айттым. Рахат аканыкын айттым, бул жерде бир эки достумду айттым эле. Жок, Рахаттыкында өтө эле неме болуп кеткен да. Чоң болуп кеткен. Тагалары келди, тагалары. Я баспай олар, эй. Чоба карап кой. Бер карап. Неме кетип калды? Кам жеген. Алген ошакта болду. Көмөн жүрөт. Молодец, Алген ар нерсе болуп көрдү. Окшош болду. Алген беймар адамдар. Келбей калып, келбей калып. Мен берип отурам. Сурап койгон. Болуптур ашы. Жакшы ойноп бүгүн кулакты көрүп. Баягы элдин эмеси бул. Ушу. Жакшы ойноп кеткиле жерлерим. Рахмат мынантип жоктоп келгениңерге. Тынч болуң, а? Ооба, тынч бололук. Ынтымакта жакшы болуп калашы. Улак чыгып атат. Азыр бата дуа кылып, анан чыгарып кетебиз. Кашка терек айылында Садыктын уул той, үй той улагына келдим. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн ушул мына Садык жээн үй той кылып, уул той кылып, балдарына улагын берип атат экен. Анда эмесе ушул улакты сиздерге тартып, тааныштырып берейин, чагылдырып берейин деп келип калдым. Сиздер каналды колдоп, катталып, лайктан басып, бүгүнкү той ээлерине, Садыктын балдарына өзүңүздөрдүн дубаңыздарды жазып өтсөңүздөр болот. Кыргыз элинин ар бир үйүндө ушундай жакшылыктар боло берсин. Анда эмесе чогуу видеого күбө бололу. Торпок 67 кило чыгып калды. Торот бирак деле туйлап атат го бул. Таза жеңил мал экен. Ой, саяпкер күчтүү окшойт, добушка үйрөтүп атат. Уландын орусат. Жерлерим жакшы. Мен жигитесиң. Эй, эй, эй. Илинип калды. Илинип калды. Эр кашка тизгин илинип калды окшойт. Болду, болду. Кана, неме, Садык, алып кел. Болду, токтоду. Гел. Токтогула эми. Жеңиш көтөр. Осы жарыга, осы. Осы болду. Мени көтөрүп кетчү. Ана. Төлөп келдим да. Көтөр шашы. Кана эмесе, майли, мына туугандар. Жээндерим жаштайт. Бизде ошо неметкен Мырзакул, мына Садык, баары Торогул акаман чаркаган балдар баары кызмат кылып турасыңар, ошол жерде турасыңар. Телеген максатыңарга жеткиле. Ушул улак дагы жакшы тынч өссүн. Садык, сенин дагы өмүрүң узун болсун. Телеген максатка жетип, ушул атам менен апаң сыйлаган жүрө бер. Амин. Аллаху акбар. Жакшы. Болуптур, балдарым. Жакшы ойноп, жакшы чыгып келди, жакшы. Балдарым да ушинтип Эч неме этпей. берип атат. Ушу бүгүнкү оюн жакшы өтсүн. Амин. Ойноп келип, жакшы ушу ойноп кеткиле. Ушу бүгүнкү убакытты жакшы өткөзгүлө. Амин. Алла. Неметпегиле могу. Мына айылдан чыкканча тийбегиле, айылдан чыккандан кийин тийбейт. Айылга аз эле. Эртең эмес чыгасыңар, түзгө эле болот. Ашырбай эле айдай бер. Секине Талашпай. Эй, эч ким тийбегиле. Мына калса, мына калса. Мына калса. Бар, жол бар. Кудайым, мына ушу неметип Мырзакул ука, мына Садык балалы чакалы болуп, балалдарына той берип неметип атты. Ушу тойлорам тынч аман өссүн, тынч болойлу, ынтымакта болойлу. Ден соолугуңар чың болсун, Мырзакул. Садык, атаң менен апаңды кыра. Биринчи апа ата болот. Ушу апаң менен атаңды карап, атаң менен апаңды кандай көрсөң, балдарың ошондой болсун. Телеген максатыңарга жетип, ушул үйлөрдө тойлор болуп, жана ушу тойлорго келип жүрө берели, тынч болойлу. Той кут болсун. Аба, ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Мына бүгүн ушу той болуп атат. Мына неберелериме, балдарыма ушу той кылып, бүгүн кулагын берип, ушу тойду өткөзөлү деп бүгүнкү күндү ушинтип неметтик. Жалпы туугандар менен, мынакей туугандар менен ушу тойлор бүгүн улагын аткарсак, Кудай кааласа тойлор өтүп калды. Жакшы. Неберелер, балдарым ушу элдин ушу жакшысы дегендерден болуп, элдин арасында ушу жанакы эл сыйлаган адамдардан болсун. Өздөрүн жакшы билген балдардан болсун. Кыздар, балдарым. Амин. Амин. Алла. Анда эмесе мынау жигиттер экен да. Тою берилип, бул бүгүн улагы болуп аткан. Чоң энеси эжебиз биздин. Эжебиздин дагы каалоо тилек баса дубасына угайлы. Ушу баламдын салган үйү майлуу сүттүү болсун, өздөрү насип кылсын. Неберелеримдин өмүрлөрү узун өтсүн, жана келечекте бактылуу таалайлуу болсун. Ушу дайым жакшылык кыла берсин ушу балама. Улагы дагы эсен аман өткөзүп келсин. Амин. Төрөдүндө кетти атам. Атам кетти. Мына той ээси Садык жээнибиз. Ассаламу алейкум, туугандар. Ушу биз дагы ушу тууган уруктун, эл журттун жардамы менен мынтип той кылдык. Тойлор өттү. Тууган урукка рахмат, эл журтка рахмат. Жакшы тоюбузга келип беришти эл журтубуз. Баарына чоң ыраазычылык билдиребиз. Амин. Ушу балдарыбызга той берип атабыз. Анан кичине кыргыздын ушул улуттук оюну деп кичине өзүбүз палбандар эмеспиз. Анан ушуну кыргыздын оюнун улантайын деп ушул ниетте кичине оюн кылып берейин деп бүгүн улак берген турабыз. Ушу улагыбыз дагы аман эсен тынч жакшы өтүп кетсин. Сорундарыбызды ушу жакшы бөлүшүп алгыла. Амин. Ошо бул улак чаппадым деп атат. Абасы Мустапакул чапкан. Мен мырза акам менен ушундай ынтымак элек биз, Чаак мырза. Чоң кайнатасы. Неметип, чоң кайнатасы. Мырза Полбан Карамарт. Чоң атасы Карамартта. Мырза менен улак чабышып, улакка барганда мырза акам мени мындай кылып тосуп, мырза акам неметчү элем. Рахмат. Мына ошо акаларынан, кайната, кайна немелеринен бар экен, мына укам улак берип атат. Улагың тынч өссүн, өмүрүң узун болсун. Ушуну кылганга тынч аман өткөзүп, тынч бол, бала чакаң болду, басейин көрөлү. Болду. Бүгүн улак берип аткан Садыктын кайнатасы экен. Жыл аке, Мырза Палбандын баласы. Карым, рахмат сага да. Ушу спорттук улуттук оюнду ушу дүйнөгө таанытып. Экинчиден, ушу Садык күйөө балама рахмат, ушунча балдарына той берип. Менин неберелерим, ушу неберелерим өмүрү узун болсун, ар дайым тынч болсун, ушу бактылуу болсун. Ушу неберелеримдин тоюнда ham ушинтип сен ушу дүйнөгө таанытып, ушу жүрө бер, міне, рахмат сага да. Рахмат. Балдарым бар дайым бактылуу болушсун, кызым менен балам. Анын катарында ушу ата энеси Музакул кудам, Тот эже ар дайым ушу балдарынын убай урматын көрүп жүрө беришсин ушу. Карим, рахмат. Садык балдарынын тоюн эме болуп атат эми, жакшы жакшы эме болуп атсын, жакшы балдардан болуп, той улагы тынчын өтүп кетсин. Жакшы экен, улак жакшы өтүп кетсин. Бияк Улан ака, сиз эменин тууганы болосуз, Садыктын тууганы болосуз, э, акелери? Ушу Садык укабыз дагы жакшы ниет кылып, үй салып, уулдарына той берип, үй той, уул той кылып атат. Ушул Садык укам да ушул үйдөн агарткы көрүп, ушу үйлөрдө тойлорун кылсын. Ушу улак тынч өтүп кетсин. Сага дагы чоң рахмат ушу келип тартып атканыңа. Карим, сага дагы рахмат. Рахмат, аке, чоң. Дүйнөгө таанытып өттүң. Рахмат, рахмат, чоң. Бекен деген акам, атамдын эң кичинекей укасы да. Бияк? Ооба, бияк. Ошо сөз берип коелу дедиңизби, Бекен деген. Жакшы экен анда, бүгүн улак жакшы өтсүн. Ассаламу алейкум, туугандар! Ушу бүгүнкү улагыбыз жакшы өтүп кетсин. Ушу элдерге рахмат, ушинтип келип, ушу кубанычыбызды тең бөлүшүп атканына баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Рахмат ага, сизге дагы. Анда эмесе улакка кеттик, улак жакшы өтүп кетсин. А касырап атат го бул жак. Кандай, саламатсызбы, жакшысызбы? Кече көргөндөрүнүн баары бүгүн буякта экен. Кече Сары Булакта кайнап атышкан жигиттер. Жамгыр жаап атат. Сурган кирип кетти, келип эле ортого. Алынбайга жеткирди. Кагып ал Алынбайга бир. Турат, ким? Эрмек титилеп атат го. Эрмек кече эмеде жүрөбү эле булар, Өзбекстанда. Төз айылган улакта. Алдыбы? Алды окшойт, турат. Эрмек жардам берди окшойт. Бүгүн эле болот була, эртең болбойт, бирде болбойт. Жаштагы ынтыма ташап кыла. Анан эки жерге эме кылат, таттага алып барганыңа алат. Болбосо келбегиле. Майда келбегиле. Анан эки жерге колуңа тийип алып, анан келе бербей. Жеңе болуп ортого түшпөгүлө, кимде кимиң болсо эми. Келбегиле антип. Е, 10 000, тычаман чапкыла. 10 000 келген менен жакшы ойноп. Көтөрүштү. Өмүркө кандай чыгып. Ортодон акш кармадың, кычакта. Акш кычакта өзүңө. Акшка өтөгүң келди да, карачы. Э, акш качып кетти эле. Жалга салып алыптыр. Жалга салып кетти, молодец. Бул жерге таштады, түшүрүп койду, билбейм. Нурдөөлөт алды эңкейип. Маникерде өзүн агызып да. Нүкөш акабы качырып келе аткан кызыл кыя. Улак башталды. Жер жакшы экен. Ат көп. Карамат, Кашка терек, Сары улак, Кызыл кыя айылынан келген палбандар бүгүн беттешип күч сынашат экен, кудай кааласа. Анда эмесе сиздер жакшы маанайда көрүңүздөр ушул видеону, каналга сөзсүз катталыңыздар. Мындай кыргыз элинин каада салтыны улайлы. Кубан болду. Бастыргылачы дегиле. Алла бе, ушундай чыккан. Ойла, ойла. Кандай манат? Жакшымы? Эрмек көтөрүп алган экен. Салдыбы? Эрмек салды окшойт. Азгай. Айда кетти жолу. Түштү. Тегиз тек болуп атат бирок. Жеңилирээк торпокту союп туруп анан таза кылсак жакшы болот экен. Мындан кийин той бергендер мүмкүн болсо ошондой кылалы. Жиндак салыш. Мунун жанына барсаң кагып кетет. О, турган салып улан. Секин кел, секини. Чаба турган бала дейт. Чаба турган бала көп экен бүгүн. Улан эке урус салды окшойт, Турдуш аке, Турдубек аке. Алдырбай чатсамас. Ат салып. Катуу салышып атат бирок. Актан аке алса, Актан аке. Улан аке, бери анда, Улан аке. Омар, сага кел. Алдырбай ат салыш. Улан орус менен орустан ээлеп алган окшойт, а? Орустан бербейт атат орус, а? Экөөбүз тең кашка теректик түздөп атат окшойт. Тура тургоюн минген экен да. Кара дөөн тургоюн. Бакыт, судьялык кылып атасыңбы? Айланып атасың. Билдиңби дейт. Эрең кандай? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Болот атабы? Мына ат салыш. Зеригип калыптыр, а? Şurada жеттің бак. Жеттің, э? Ташта. Үстү барды да. Ай, мына салды тура. Аттын жатына кирип калды. Мен качан отуруп турайын. Мына турат өткөнкү автонун аты. Мен 12 000 доллар деп ютубка чыкты го бул иште. Ошол мына турат. Мынау. Абасына калга алып беришти жерден. Түшүрдү. Ким көтөрдү? Кашка аттагы бала көтөрүптү, бирок эң тура эле кеңкейген бойдончу. Мусабы же Зулумбу? Ат жыгылып калды да. Алла де, Алла де. Абайлагыла. Атты тургузуп алайлы, жигиттер, атты тургузуп алайлы. Көтөрүлбөй атат. Бакыт көтөргөн экен, а? Кандай болот? Салабы бул эми? Бирок тээк менен болуп атат баары эле. Түш төшөргө барып чамасы. Жок, түшкөн эмес экен. Бакыт алган экен. Сургоюн атын минип келдим деп аткан жана. Эй, латыга басыр, латыпка. Кетти сур кояну менен. Ашырдыбы, ашты окшойт. Жылакек аштыбы? Садыктын кайнатасы. Мырза палбандын баласы. Ылдый айдабайсызбы, ылдый? Дөң менен айдай турган болду окшойт. Ай, нары кайрып кетип калды да. Ана маза кылды, насты ташта. Шимип магдырайт да азыр эми. Омин, ушу. Эмне тилек менен берип атса, тилеги кабыл болсун, тойлор той болсун. Келечекте балдары алдыңкы жаштардан болсун. Элибиз тынч болсун, палбандардын билегинен күчү кетпесин. Улак жакшы болуп атат, жакшы өтүп кетсин Алла. Атты тааныштырып коелу, мен алыстан сур коян окшойт дептим мунучу. Сур коян менен турат, мына Кеңеш деген укамдын аты. Кеңештин аты. Зор ат. Зор ат экен, а, Кеңеш. Жакшы ат. Саяпкер ушул экен да. Аттын ээси, а? Молодец. Ат сатылат. Эгер ала тургандар болсо кайрыла берсин. Болду. Азыр жүгөнү жок, алып чыгып таштап алган палбан. Ушу ака эмне ниет кылып улак берип аткан болсо, баардыгы кабыл болсун. Ушу палбандар ата берген баардыгы түз тийсин. Улуу элге, динге кызмат кылган улдардан болсун. Омин, Аллаху акбар. Амин. Биякта кайнап атышат. Мукаш көтөрүп атчамас. Кашка терек Мукаш. Жок, ал дагы түшүрүп ийген окшойт. Бу дагы элеби? Жок, жок, жок. Аракетте окшойт дагы эле. Мукаш тартып атат. Алган экен жерден. Тегеретип калды, үстүнөн кол салып жардам береби? Кандай кылат эми? Кана? Бакыт үстүнөн жетти, эмне кылат? Жардам береби? Жок, алда калып кетти. Мукашты тагдыр жалгыз таштады. Өзү аракет кылат окшойт. Арагынан бардыбы бирөө? Барган экен. Салды окшойт. Көпчүлүк кол болуп кетти. Мына эмелдешип, мунаса кылып, тартышып деген ушул сөз да карачы. Палбандарга рахмат дейт го. Жанакы эл журт бар экен, ашып кетти дегендей. Палбан азамат алып акыры салды, акырына жеткирди. Ылдыйкы мара калып кетти окшойт. Латип палбан, эски палбан урду жерге. Мына бизден ушу Мырзакул досунун баласы там той берип, ул той берип атат. Ушу Мырзакул досунун неберелери акылдуу эстүү болсун, өздөрүнө өзү көбөйсүн. Баланы тапкан туккан Аллах Таала барака берсин, элибизге кутман келсин. Ушул убакыт жакшынакай кылып чаап, болгон сорунду алып иш батасы тынч аман таркап келди. Келген боюңдар рахмат. Аллаху акбар. Сонун жерге түштүңөр эми. Бир аз көтөрбөй топ кылгыла эми. Сымка. Кандай эми салгылачы эми. Жакыныраак болдуңар дөңгө. Ооба. Ал! Алыр ал энеңизге жетти каза. Азыр бирге салды, сыгыр. Эмне болуп атышат? Ким эңилди? Алинур эңкейип атат. Акш, Алинур эңкейип, Акш эңкейип. Сыйпалап, сыйпалап кайра туруп атышат. Кетип калды наракка жылып. Алинурдун атын карап кола. Карба, карба, Алинурга карай бер. Эй, ийилип атат, карагыла. Жетти ким? Бул эле албай калды. Так. Турат алдыга дагы. Салабы? Атты жакшы тегерет атат бирок. Аты жакшы экен да тегереңгенге. Сургоян турбайбы? Кызыл дагы. Салдыбы? Жок, сүйрөгөн барабар кетти деген, түшүп кетти. Түшүп кетти. Торпок оор экен да бирок. Ооба, жеңилирээк союп, мындай теги жок оюн кылсак жакшы болот. Мындан кийин жеңилирээк сойгулагын. Эмне болуп атышат? Жок, көтөргүзбөй эле ат салып, ары бери эле чайпашып атат. Мына ат такыр жөн турбаган ат экен да, сепең деген ордундачы. Карачы мына. Так демей. Көтөрдүбү? Турбай атат да тайлап мына жерде. Кыйтыр болуп бүтүптүр да. Так деймин. Ким көтөргөн жок? Көтөрүлгөн экен чамаса? Жок. Элистан көтөргөнбү? Жана бир алып чыккандай болду беле? Канча, канча? Кармай Арыстан Арапай. Канча? Арапай Арыстанды. Жок, түшүрүп алышты окшойт ошол жерге дагы. Жок, турат. Турабы? Сал эле экен анда. Жээн окшойт, чемпион менен. Жана той ээсинин жээни. Карамарттан келген талант палбан жулуп кеткен экен да. Кимге берет эми бул? Арген 3 малайга берет окшойт. Арген 3 малай. Жогору бир эми бер жака кайрсаң тартып коелу. Айдады жогору көздөтүп. Акышка берет окшойт, акышка. Белек Мукаевка. Тарт, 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 тарт. Жаңат дейт ушуну акыш. Манас тулпар. Манас качат экен кызыл кыя тулпарга. Шекенова качат экен, Шекенова. Кетти жанагы миллион сурдун шериктери. Урду. Көтөрдүбү? Шумкарбы же Нурдөлөт? Ким анау? Жок, жок. Алпамыш экен баласы экен. Бул экинчи жолу алып чыгыш, а? Көтөрүлүп калды. Алпамыш экен баласы окшойт. Так. Салып кетти. Азаматы салып кетти. Бери кайрып айлантып айдайынбы? Барган сайын кызып атат. Дүңүрттү карачы, жерден чыгып аткан. Жер дың экен, дүңүрүп атат. Бекиш ака тулпар менен окшойт. Бекиш ака салың, салгыла. Жок, торпок жерде жатат. Алган аракет кылбайт. Көтөр, эме көтөрөп турбайбы? Оке турбайбы? Ай, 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 оке. Оке. Оке сары булак. Оке башка теректеги. Алла, мына жыгылат. Аксакал дагы катуу салып атат бирок. Зарда жакшы экен өзүндө дагы. Тегеренип калды. Эми жеттиңер ким? Оке дагы жетти окшойт. Секин. Оке дагы жетти чамасы. Жетпеди. Оке бир эңкейип атты эле да азыр. Окени алдырабыз деп атат кашка теректин баары. Көтөрүштү чамасы ошол ортолуктан чыкты. Бир бакыт окшойт бир жагы. Максат! Көтөрүлүп салдыбы же сала элек экен? Чыгайын деп калыптыр, э? Чаңып кетти эмне дагы. Салды кетти. Максат качырып аласың, Бакыт. Осу. Томат эмес. Жүзүп кетти. Баласын өртө. Оке көтөрдү окшойт дагы кайрадан. Салды, салды. Оке жогору кетип калды да. Оке мына жактан тосуп алабыз эми окени. Көк ат менен. Купкачта көк ат. Али Нурдун аты эмеспи бул Кашка теректеги? Оке, эй! Эй, ашырып. Оке атасына берди. Жерге урса керек эми, аксакал. Кимге ашып кетти? Максатка ашып тур кудасына. Азиздин акесине. Ылдыйкы мара саман калып кеттиби же жогору айдайбы? Так деймей. Так. Асхаттын жаңы өспүрүмү. Доктурга мингизип атасызбы? Жакшы. Кайттыңарбы силер? Мен кайттым, бала калат. Майли, жакшы бар. Болуптур, майлиңиз. Ушу доктордун атасы ошо. Чыкты да. Бул Артем турбайбы? Жаңы дыйкандагы Артемго ашырып беришкен окшойт. Аз көрүнгөн менен улак өтө катуу болуп атат. Ат салыш катуу. Чаба турган бала көп экен бүгүн. Чабыла турган ат көп экен. Өтө катуу ат салыш болот. Улан туртушага орусту өзү салып аткан экен, а? Жашыл төбөтөйдү. Haydi haydi Jolomala. Назым ака пыштын салып үйдү го кечеги. Кечеги чыккан боз аттын баласы. Мына жака өтүп атат. Акыштын жанында. Кайры тазбы. Алпамыш ака аралап эле кетип атат. Өтүп кетти аралап атат. Аттын жалын ачып калган ат секиз. Секиртпе, секиртпе. Эки орус кучакташып алды го. Кара орус менен ак орус. Орус экенсиз, окшойт ака. Сиз кыйладан бери ушул жердесиз. Ушундайбы бул кыргыздардын жашоосу деп. Атталганда мүйүз чыкпайбы? Турдубектин орус атын кучактады окшойт. Мурдараак келгенсиздер. Кылыч мусулман аты. О, газ бар экен. Жок, ат салып алдырбай эле. Ат салып жатабы, жатат экен. Жерде жатат, жесин. Кайра бакыт алды чамасы. Карамакта күмүш жардам берип атат. Ар жагынан. Салды, жалга салып алып. Кайсыл жакты беттеп кетти? Жогору кетти. Бизде Кумар кайдайт окшойт эми. Мына палбан кечеги быштыны минип келген турбайбы? Назым ака, кандайсыз? Бул быштыны дарбиялап атат окшойсуз, а? Азаматсыз, азаматсыз. Кечеги көк аттын баласы. Бир-эки салып үйдү азыр. Кайра жогору көтөрүлүп кетти. Ушул Садыктын бареке жакшы өтпөсүн досума. Ушу балдарыңыз эң жаман болсо ушу бактакадай инсандардан болсун. Эл сыйлаган, эл ызаттаган инсандардан болсун. Амин. Жакшы күндөрдө жолугуша берели. Болсун үйүң ар дайым ушу. Бала чакаңын күнүн көрүп, тойлорун көрүп, жашоодо жакшылыктарды көрүп жүрөр. Тойлор болсун, а? Дайым. Тойлор атташына. Жана Манас менен чыгат экен да, була Кызыл Кыядагы, Тулпар. Тулпар. Канчанчы алып чыктың муну убакыт? Үчүнчүсү. Азыр ушунусу. А жакшы, жакшы. Жүкөгө ачты, жүкөгө. Адам бар деп атат. А, бери жакка өтүп атты. Бери жакка өт, мафияны түшүнбөй атпыз. Мына жагынан берем деп аткан экен. Аксакалдарга жардам берип коглайм аксакалдарга. Я салып кетти. Кайда? Жандайбы же бирөөң барбы? А? Тура салып чыкты. Кимдин аты бул? Жана аликтардын аты эмеспи? Катуу тери болуп кетиптир, таанылбай. Ашырды окшойт, а ошо кушунун аты экен. Динге, мекенге кызмат кылган балдардан болсун. Барпылык жигиттер бүгүнкү Садыктын тагалары бир тууган, а? Улакка келиптир. Каалоо тилек болсо айтайлы. Ассаламу алейкум. Урматтуу кыргыз элим. Динибиз бала той кылып, жакшы мареке берип атат. Марекесин өтүп кетсин. Мамандардын билигине күч берсин. Кандай ушундай жакшы марекелер боло берсин. Жакшы экен. Ана кийинки тагасына. Ассаламу алейкум. Ушу жээнибиз бүгүн кечээ той кылып, балдарына бата алам деп деген максатта бүгүн улак кылып элге улак чыгарыптыр. Марекеси жакшы өтүп кетсин. Балдары дагы кыргыз эли сыймыктанган, ата энеси сыймыктанган жакшы балдардан болуп чоңоюшун. Палвандар кылган дубалар тез тийсин. Жакшы экен, жакшы экен, тагалар, азаматсыңар. Бажасын ачты сизге. Эми Садык жок. Ошондойбу, ошондой болуш керек. Мына улак көрүп жүргөндөр көрдүңөрбү? Ичинде бир экөө уктап атат. Эрмек көтөрдү окшойт дагы. Окей, окей. Кетирген колду атыңды да. Аргенин аты окшойт. Душман айдагы. Ылдыйкы мара калып келе жатат. Урду саманга жеткирди азамат. Алпамыш экен укелери кимдер булар? Аз жакындап тааныйм. Формасынан окшотуп жүрдүм бирок. Дагы билбейм. Же баласыбы? Шаңдын жагын өтсөм да. Көтөрүлүп кетти. Мукаш көтөргөн экен. Кашка терек Мукаш. Дұрыс чудесең. Түртүрсең ары. Алдыбы жок, талле. Чыгыле экен, чыгыле экен. Буйруктан кошо алды. Бул жардам берген азыр. Тек чыгып кетти бирок. Бирактан жардам бере тургандыгы. Убакыт салышпай. Кетти жогоруга. Жаманыраак жерге түшүп калды. Токтун жанында. Көтөрүп кетишти. Турат көтөргөн экен. Жаман жерге келип калды. Мына кушуну кара. Түшүрүп койду да. Лоток этат бол. Мына лотокко түшүп калды эми. Лотокко түштү, эмне болду? Көтөрүлүп кетти дагы. Лотокко түшүп калды эле да туурасынан. Көтөрүп алышкан экен. Алинур дагы ким? Шумкарбы? Талант үстүнөн тартып атат. Оке бар айтат, этият болгула. Мусу көтөрүп алганбы? Мусу, бирок тээк болуп атат полный эле. Аттар жыгылып калбаса эле лотокко. Жерден түшүп окенин колуна өткөн экен. Тек талашты. Бакытка кетти окшойт жерден. Салып алды бакыт. Салып алды. Башка бир тур ат минип калган экен бакыт. Üstten barsan üstten, Aşırı beriş takım. Ушул жерге келип түшүп калды дагы. Көтөрүп алышты окшойт дагы. Көтөрүп кой. Түштү. Так. Эрмек көтөрдү. Бактияр Москвага кеткенби? Ооба, кетти. Кече Өзбекстанга өткөн. Ылдый алып кетти. Дагы ошо аргенин көк аты экен. Үч малай. Эрмек алып кетти. Кайра эле көтөрүлүп кетти. Өзү алып кетти. Ой, байлабай чапылбай балдар, ой! Мукаш кайра көтөрдү. Көтөрдү, көтөрдү. Токтот, айнур, аттып тизгинде. Токтот, атты, токтот, тизгинде. Калдыбы? Жаштыктын баары жабылып калыптыр го. Капитан командага тарт. Капитан командага тарткыла, а? Капитаныңарга. Капитаныңарга катуу тарттыңар го. Карамастык талант. Жогорку мара калып кетти окшойт бул. Ат үйрөтүп кайра ылдыйкы мара кайдайбы? Досун ашырды окшойт. Жүрүштү? Жок, жок, жок. Таталакай мына эми. Салып кетти. Кайра талант алып кетти. Кандай болуп атат? Жогоруга сайылган эле сорун. Жерге таштайбы же дагы бирөө көрөбү? Ашырмай болуп атат, ашырмай. Ачтыбы арген үч малайга? Кетти окшойт ашып. Балдар тамыздыңбы? Ушу балдарга дагы рахмат. Ушинтип элди чогултуп, балдарына үйлөрүнө той кылып атат. Өмүрлөрү узун болсун, балалуу чакалуу болсун, балдарынын тоюн, кыздарынын тоюн ушу жакшы күндөрдө балдарына дагы ушинтип бул эң жаман чыккан баласы ушундай палбандардан болуп чыксын. Амин. Жогорку марага кетти. Кайдынын атындабы ким? Жерден алды ушу бала. Алыс болуп калды аралык мага. Тааный албай калдым. Көтөрүлүп кетти, түшүп эле дагы ким? Ким көтөрүп атат? Муз окшойт да. Муз окшойт. Муз экен. Салып алды. Улан. Кашка теректеги орус. Ылдый жогору акчалай салып атат. Тез көтөрүлүп, тез барып, тез келип атат. Жалаң акчалай экен. Алинур жеттиң, Алинур. Иште биринчи номер бол. Улар Алинурду кармап кой. Ал Алинур! Доказай Алинур! Доказай Алинур! Стой! Неске алып башын тыкпай. Ал эми Алинур, тите боюңа. Ий, неске Бекен сайдыңбы? Таштабай. О, жогору 2000. Таштап алгыла, ташта. Ашырба. Сел, сел, сел. Kaldır. Бакыт алдык ошо чамасы. Аттын башын кара! Аттын башын кара! Жогору баттага 2000 сом. Бакыт, кайра көтөрүлдү. 20 экен кайра. Канча карате? Бакыт иштеди. Патаңды. Алдым. Патаңды. О мен шу. Садык шу. Ойлорум ишке ашсын. Үйлөр той кылгансын. Балдарым келечекте кыргыздын керегине жараган жаштардан болсун. Тойлор болсун жалаң, а? Балбандардын билегинен карып өтпөсүн. Тынчтык болсун, а? Аллахым. Эрмек балбан таге. Ушу ака, балдарыңызга жакшы ниет берип аткан келсе, балдарыңыз ушу кыргыз элине жараган, динибизге, элибизге кызмат кылсын. Капан тусканыңыз баракалуу болсун, балдарыңыз сиз сыйлаган жашар. Алла. Аргендин аты бул? Бул Арген аканын. Канча жолу алып чыктың сен? 4 жолу. 4, жакшы экен. Бакыт канча? 5-чи, а? Жанагы эле атпы? Манастын аты? Муну менен бир жолу алып чыктым. А, туура ат. Эменин аты менен бир алып чыктым. А, жакшы экен жигиттер, ийгилик, оомат. Уландын баласыбы? Кашка терек. Молодец. Шумкар алып чыгыптыр. Улан, турду эке. Жанагы менден кеме деген тайды алган, Кашка теректик. Кеменин баласын Артурду алган. Бери, чыдай бер. Бербекенге. Бербекенге. Мен берейин. Бербекенге. Я ошол, эмеге бер. Болор болбосто. Омин, жакшылыктар болсун. Сен тынч аман жетип алгыла. Аллаху акбар. Улак бүттү. Кимге садык? Улак кимге садык? Жылаканге, жылаканге. Садык. Жылака келбейсиз, Ана жылы, жылы бер, жылыга бер. Кел. Жылакагабы? Бериң агай. Эй, жылака. Эй. Кел, жылака. Баласына жүрдү, баласына бере бер. Өзүлөрү алар. Камчы жогот. Сүйүсүнөн берем аке. Анан бир камчы жоготтум, эй. Жылака кел. Кудай кел. Мен ашып койсоңор болбойбу? Ашырдыгай. Мен ашырдым. Ким алды? Болсоңуз бергиле. Болду, болду, болду. Кел. Барыплык инилерим келип, Рустам азыр акырынлап калганда таштап алдың, а? Сен ылдый кымарга таштап алдың. Бир эки жолу аз таштады. А сен бияка кандай куда дедиби? Мен укам, эң кичинекей укамдын бажасы болот. Бүркүттүн. А, жакшы экен. Жакшы болду. Аха. Ыраазы болсун. Жыйындар боло берсин ака. Тынч өттү, жанжал жок. Өтө сонун убак болду. Баардыгы ыраазы болду. Чабан бес балдарда. Сизге дагы чоң рахмат. Элдин кызматында элдин керегине жарап, ушинтип балондордун башын өйдөгө чыгарып жүрө бериң ака. Азаматсың. Рахмат сизге дагы. Рахмат силерге дагы. Кел иним, Рустам Палбан, сорун кут болсун дагы, сеники дагы. Болсун ака, рахмат. Мен ошо азыр досум барып берейин деген келдик эле. Кудай кааласа жакшы экен, бир экиден жалгылдык. Жакшы экен. Майдан урдук. Жерден алдың акырын, а? Жерден алдым ака. Азамат. Кайсыл ат менен алдың? Мен Карышкыр менен алдым. Азыр аке менен алдым. Бүгүн экөөң алмаштырып чапкан экенсиң да? Азаматсыңар жигиттер. Кыздан кызмат көрсүн ака. Сизге рахмат ака. Рахмат.